Ош шаарындагы Кудайберген базарында иштеген автолектриктер күнүнө канча акча табышат? Атым Гүлмурат болот. Гүлмурат, а автоэлектрик болуп иштегениңизге канча болуп калды? Уже 5 жыл болду да стажга. 5 жыл болуп 5 калды. жылдан бери иштейм. 10 жыл. 10 жыл, а? Общий 20 жылдан өттү. Автоэлектрикте күнүнө канча тапса болот? Эми ишке карайт, брат. Ар түрлүү да. Болбоду дегенде 5000 сомдон табабыз күнүнө. Күнүнө? Анан жакшы болгондо 15 000ге чейин, 10 000 сом. 5000 эми, смотря кандай, сенин навыгың кандай, жакшы. Навыкка карап, э? Күчтүү болсо, көп табасың. Эми если жакшы иштесе, нормально тапса болот да. Мисалы, суммасына эми ар кыл, мисалы, 100 000, 80 000, эми ар кыл өзүнө баалык да иштешине. Күнүнө? Күнүнө минималка 5000 сомдон биягына табат да. 5000 сом жогору, э? Жогору тапса болот, ооба. Айына ошондо канча болуп калат примерно? Айына 150-200 миң болуп калат, э? 200 000, 150 000, 200 000 ушундай. Эгерде сиз дагы автоэлектрик кесибин кыска убакыттын ичинде үйрөнүп, туруктуу кирешеге чыгууну кааласаңыз, комментарий.